Урматтуу кыргызымдын кайрымдуу уул кыздары, «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду өз ишин баштагандан тарта калктын аялуу катмары менен тыгыз иш алып барып, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга көмөк көрсөтүү максатында иш жүргүзүп келет. Фонд түзүлгөндөн 2 жыл аралыгында жардамга муктаж бир туугандарыбызга турак жай куруу маселесин колго алып, карапайым элибиздин себепкерлиги аркасында бир катар жарандарыбызды үйлүү кылдык. Быйылкы 2017-жылдын эсебинен Кыргызстандын Жалал Абад, Нарын, Чүй областтарында жана Бишкек шаарында муктаждыгы бар оор тагдырдагы мекендештерибизге ак өргө куруп берүү аракеттерин жүргүзүп келебиз. Урматтуу мекендештер, ушундай көңүл жылытарлык иштерге сиздердин салымыңыздар абдан чоң экендиги бизди сүйүндүрөт. Алдан тайып, ден соолуктан айрылганга, тагдыры таар, канаты кайрылганга кайрымдуу бол, кол сунуп кайрымдуу бол майып жандын көңүлүн жай кылганга. Байлык жыйган, жыйбаган өтөр пенде, 5 күн бүтсө өмүрдөн кетер пенде. Кайрымдуу бол, жалганда кайрымдуу бол сокур чолок көңүлүн көтөргөнгө. Кыргызым эчен эчен кылым баскан, жыргалдың, куралдың да дамын таткан. Куралын жан душманга билдирбестен, жыргалдын болоруна үмүт арткан. Атабыз эр Манастай шерлери да алгалап сүрөп, дайым намыстаткан. Бүгүн мен бир чындыкты ырдап берем, чыйрыкпай, чычалабай угуп тургун, өтүнөрүм мен. Кейидим кесе тиштеп бармагымды, бере албай бүт кыргызга жардамымды. Көргөндө күйүп кетем баш кулутка, басынып башты жерге салганыңды. Бар беле жет атаңда ушундай салт? Намыска ойлойсуңбу сен эртеңди? Сый урмат, алым тымак, улуу намыс же эмне Манас менен кош өлгөндүң? Биздеги алым тымак, улуу намыс же эмне Чыңгыз менен кош өлгөндүң? Зымырап өмүр алга шашып барат, байлыгың, бийлигиң да бары калат. Бийликтен көзү каткан бурадарлар, акыры жамынарың боз топурак. Жасаган ар бир ишке жооп беребиз, жараткан Кудай өзү карап турат. Кыргызым, ушунча да токтололу, жараткан Кудай бизди карап турат. Жараткан Кудай бизди карап турат. Кыргызым, ушунчаң да токтололу, токтотпосок, Кудай бизди чындап урат. Россияда жүргөн боордош бир туугандарыма терең ыраазычылык билдиремин. Бар болсун, бай болсун, очогунда оту болсун, казанында аш болсун, дасторкондо нан болсун, өрүшү малга толсун, коросу койго толсун, каалайын Алла. Аларды жаманчылык кууп жетпесин, жакшылык үйүнөн кетпесин. Ушулар бар болсун, бай болсун. Ушулардын аркасы менен ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга төрт үйгө адамды үйлүү кылып аткан бул чоң жеңишке жетишкендикти каалайын Алла. Булар бар болсун. Ушул жерде мени үйүмдү саламдап келген тиги Таластан келген бүт туугандарыма дагы ыраазымын, каалайын Алла. Алар да аман болсун, ден соолукта болсун. Алла Таалам жолун ачып жүрсүн, жаманчылык кууп жетпесин, жакшылыгы үйүнөн кетпесин. Оомийин, жакшы болсун, каалайын Алла.